Горизонтко жетпей токтогон уш жагында, таш дубал ар жагында, гүлүн дарт күбүп бүткөн, канын дарт шимип бүткөн, сөөгүн дарт кажап бүткөн мунжуларды ап келишет, догдурдан да, кудайдан да тажап бүткөн. Таш дубал ар жагында балдарын эркелетип кечкиңирде, бапырап бата берип, балпайып төрдө турар мезгилинде, куу тумшук аталышып, куулган теңиринен, куулган келининен каарыган кемпир жүрөт, каарыган чалдар жүрөт, башпаанек таппай койгон, балдары бакпай койгон. Таласым, таласым деп таласын көрө албай, бир тамагы тартибине көнө албай, бир таласын беш маал тилеп кудайынан, Таластын топурагында өлө албай, бир Таласта жүргөндүгү дымагы жок таластык кемпир жүрөт. Жарыктык ай, бир чөөгүн чайдан башка зыяны жок. Там мүлкүн талап алып, талаага кууп салган жакындары куурагыр куудай кылып чачындагы, өзү жууп өз кайгысын башындагы таластык кемпир жүрөт пайгамбар жашындагы. Баш багып калсаң кокус, бейчеги жүргөнүңө санабастан, бейтааныш экениңе карабастан, менби алып кетчү балам болбо, чын эле таласым, таласыма алып кеткени келдиңби? Калайык кагылайын калкыңа Талас баткан, Каныкей, Манас баткан, калкыңа кыргыз баткан, кадимки Чыңгыз баткан бир кемпир баткан жокпу? Көр кылды го көңүлдү азыр заман, көчүп барат көзүмдөн акыр заман. Тарыхыңда кыргыз эли жок эле го ата энесин кыз уулу батырбаган. Жыгачты курт жегендей, кишини дарт жегендей, мээмди ой жеп келет каңгыган бир. Бул жерде кемпир жүрөт ат башынын Ак Муз деген айылынан бир. Ат башы жакты билем, Ак Музду жакшы билем, а бирок көргөндөн соң багуусуз калган жалгыз кемпирди мен жүрөктү таш баскандай басты күнөөм. Тоо баткан ат башыга, токой баткан ат башыга, Алмамбет Кошой баткан бир кемпир баткан жокпу? Куурайдай арыктаган, куурап турат, денесин кармана албай бүлкүлдөп ыйлап турат. Каарыганда тайкы болду бактым неге? Кайгынын каргышына баттым беле? Же маңдайга кетпес шорду жаздың беле? Өзүмдүн жатынымдан чыккан кызды өзүмдү кууп чыксын деп бактым беле? Сенделип басып калган, 80ден жашы небак ашып калган кемпир жүрөт тяньшандык Айша деген, кейпинен азып калган. Жүрөктө айыкпаган жарам бар, үйүм бар Тяньшандын оттугунда, үйүмдөн кууп чыккан келиним, балам бар. Өмүрдүн өчөөрүндө муз кылбай, өзүмдү өз уулума муш кылбай, кудай ай, алып тынсаң болот эле куураган күндү мага туш кылбай. Маал жетсе, ушул жерде өлөт дешет, мал өлүп калган өңдүү көрөт дешет, тележкага салып барып экичөө трактор менен чукуп көмөт дешет. Мезгилдин металл кийген жолунда куюнданган, агызып жатат жылдар айылдан ыйынбаган. Кокустан эртең алар көз жумушса, киндик кан тамган жерден топурак буюрбаган. Чалдарды ата кылып алып калганга, кемпирди эне кылып алып калганга, кагылайын кыргызым ай, кыштагың айылыңан бир жан адам чыкпаганга ардыган бир. Ырысыбыз безип барат боздобары, ыйманыбыз кетип барат коштобаны. Этке мал тапшыргансып тапшыра башташты азыр карыларын көлдө дагы, Чүйдө дагы, Ошто дагы. Кыз уланы улуусун барктачу эле, кыянаттык иштерге баспачу эле. Кыйын кезде итин да таштабаган кыргыз качан каарысын таштачу эле? Карачы, канчалаган кесиң туруп, карайлап чырак жаккан калааңды, кыштагыңды. Карачы ич жагыңды, тыш жагыңды, карачы дүкөндөгү көк сүттүү быштагыңды. Карачы уулдарыңды, колуна бийлик тийсе корсоңдоп өз элине манап болгон. Карачы кыздарыңды, кыздарың кырчынында талак болгон, кымызың кымыз эмес, чалап болгон. Балдарын таштаганы аз келгенсип, эми бизге атаны таштамай да, энени таштамай да адат болгон. Каалайсыңбы кыргыздын шал болушун? Караңгыдан чыкпастан жем болушун, оозун гана деп сураганда мурдун айтып, каалайсыңбы жер менен жер болушун? Каалайсыңбы кыргыздын шал болушун, каарыларын жоготуп зар болушун, ушул кезде элге окшоп дүйнө билбей жалдырап улан кызың мал болушун? Кыргыздар, токтоткула атасын таштаганды, энесин таштаганды, эл журтка кошпогула. Кыргыздар, токтоткула! Токтотпосоң, кайгы муң каптайт бир күн, каныңды кактайт бир күн. Энесин таштагандар, эртең эле башыңа азап түшсө, элин да таштайт, билгин. Атасын таштагандар ата журтун таштайт, билгин.